Борбор қаладағы Тоқтоналиев көчөсүндөгү бактар кыйылып, жолдор кеңейтилип жатат. Шаар башкармалыгы мындай аракет менен автотыгындарын азайтуу жана бул көчөнү кааладагы негизги жолдордун бирине айландырууну көздөөдө. Ал эми кыйылган дарактардын ордуна болсо жаңы көчөттөр отургузулат. Мэриянын бул аракетине нааразылар дагы жок эмес. Тараптардын пикирин Калыгул Асанбаев угуп келди. Токтоналиев көчөсүндөгү жолдун туурасы 3,5 метрге кеңейтилет. Бирок шаар бийлигинин бул чечими тургундарды тынчсыздандырууда. Себеби жолду чоңойтуш үчүн бак-дарактарды кыюуга туура келди. Не только деревья. Почему это наше здоровье? Бак-дарактардын алынышы менен көчөнүн көркү бузулат. Жол кеңейтилсе, бул жерде жол коопсуздугу да сакталбай калат деп кооптонуп турабыз. 4 катар унаа өтө турган жерде абал оорлобошуна эч ким кепилдик бербейт. Шаар бийлиги болсо дарактардын айрымдары куурагандыктан кулоо коркунучу бар экенин билдирүүдө. Токтоналиев көчөсүндө автотыгындардын азайышын шарттаган 4 катар унаа жүрүүчү маанилүү жол пайда болот. Бул жеке гана бир квартал эмес, бул шаарга жалпы керектүү көчө. Бул көчө деген Манас проспектисине альтернативдүү көчө болот. Бул жерден эки тараптуу 4 полосалуу жол болот да. Бул биринчиси. Экинчисинен бул жерде көп маселе жараткан бактар болчу. Башында 270тен ашык бак кыйылууга каралып аткан проект менен, анан элдердин сөзүн үнүн угуп, элдер менен бир 20 күнүн тегерегинде сүйлөшүүлөр жүргүзүп, ошонун жыйынтыгында биз 270тен 143 бакка түштүк. 143 бак түшүлдү. 143 бактын бир 80-70-80% бул өзүнүн мөөнөтүн өтөп койгон бактар. Токтоналиев көчөсүндөгү жол кеңейтүү Түштүк магистралдан тартып Ала Арча дарыясына чейин жүрөт. Дарыяда көпүрө курулуп, көчө андан ары дагы узартылат. Шаар бийлигинин айтымында кыйылган бактардын орду жолдон алысыраак болуп кайра толукталат. Жашылдандыруу боюнча өзүнчө план иштелип жаткан 208 чоң бактар отургузулат. Андан сырткары 520 метрге жана живой изгородь деп коебуз, кичинекей көчөттөрдү отургузабыз. 330 метр темир тосмолор менен баягы ошол жерде жашаган кээ жана совмещенный тротуар деп коебуз, ошол жерде коопсуздукту сактоочу 330 метрге жана темир тосмолорду тосуп чыкмакпыз. Бак-дарактар кыйылып жаткан Токтоналиев көчөсүндөгү жол Кытай грантынын эсебинен оңдоло турган 49 көчөнүн катарында. Калыгул Асанбаев, Алмаз Нурманбетов, Коомдук 1 канал.